Саламатсыздарбы, урматтуу бизде окугандар! Мына жакында 21инде бизде окугандар үчүн, жалкоолор үчүн, бизге баягы катышып, анан жалкоолонгондор үчүн курсту баштайбыз. Баасы 1500 сом. Бул жерден бул нерсени, баягы сабакты кайра кайталайбыз, кайра кайталап, басуу техникасын аябай мыктайбыз. Секреттин баары басуу техникада, медитацияда го. Ошонун баарын кайра кайра жасайбыз. Группа менен, ошондо общий группаны ачык кылабыз. Кайрадан баягы түшүнүп, кайра кененирээк сүйлөшөбүз. Баягы биринчи группада базовый эмеде только баягы медитациянын техниканы беребиз го. Мында дагы ушуну тереңдетип эле, ошол нерсени тереңдетип, баягы бизде катыша албай жүргөндөр, жалкоолор, баягы ордунан тургусу келбегендер туруп алып туруп эле кайра баштайбыз ошол жерденчи. Мисалы, баягы туруп туруп, отуруп турабыз, мисалы, туруп басуу техникасын кылып коебуз. Ушинтип бир жумалык эме кылабыз, сабак кылабыз. Ошо бир жумада группада болот, основной WhatsApp группада болот сабак. WhatsApp группадан эле мына мен машыгып атам деп туруп эле бири бирибизге эме болот да, бири бирибизге себепчи бололу. Баягы бул көптөгөн суранычтардын айынан болуп атат. Көптөгөн адамдар, кудайга шүгүр, мына машыгып, аябай результат алышты. Анан баягы беш кол тең эмес, кээ бирлер баягы жалкоолонуп кеткендер үчүн кайра ошол эле сабакты кайра тереңдетебиз, кайра медитацияга отурабыз, кайра түшүндүрүп берем. Ушуну мен ойлоп атам, каалоочулар үчүн ай сайын кылып коелу деп атам, ай сайынчы. Бул жерден ушундай аябай сонун болот. Бири бирибизди көрөбүз, бири бирибизге видео отчет кылып койсок болот. Каалоочулар видеого тартып, мына мен басып келдим, мына мен медитацияга отурдум деп туруп, ошондо мына бир канча адам болот, кудайым буюрса. Ошондо бири бирибизге мотивация болот, бири бирибизге баягы бири бирибизди көрүп, мына бул апа машыгып атат, бул байке машыгып атат, кой, мен деле машыгайынчы деп туруп, анан бири бирибизди көрө турган кылып туруп машыгууну жасайбыз. Анан андан тышкары дагы бир көнүгүү кошулат: могу денеге энергия толтуруу. Бул бериле элек сиздерге, жаңы беребиз бул нерсени. Бул өтө уникалдуу көнүгүү, билесиздер. Мына, кудайга шүгүр, биздин сабактардын ар бири өтө уникалдуу болуп жүрөт. Эми бул көнүгүү да өтө уникалдуу, муну кошумча беребиз. Полный денеге, баягы чарчагандар, алы кеткендерге өтө жакшы. Баягы биздин бир жакшы сөз бар эмеспи, болуп көрбөгөндөй дегендейчи. Бул да болуп көрбөгөндөй өтө жакшы көнүгүү. Кудайым буюрса, ошол көнүгүүнү кошумча беребиз. Жолукканча, жакшы туруңуздар.